Мугалимдер, окуучулар, бүгүнкү 23-сентябрь Мамлекеттик тил күнү менен силерди баарыңарды куттуктаймын. Эне тилим, ыйык туткан сыймыгым, бабалардан жете келген сыйлыгым, тамчы суудай бапестелип сакталган, жүрөгүмдөн түнөк алган ыйыгым. Арыбаңыздар, ардактуу салтанаттын катышуучулары, кутмандуу күнүңүздөр менен! 23-сентябрь Мамлекеттик тил күнү. Бул майрамга карата биздин окуучулар, мугалимдер салтанаттуу бүгүн майрамдык силерге Билесиңби, эне тил деп аталган. Эне тилде эне сүтү ширелген, балдарына эне атайлап жиберген. Бириктирип ой максатын. Бектер жана береңдер, эл баштаган кемеңгер. Мейлиң жакыр, мейлиң бакыр, мейлиң баатыр, мен кыргызмын дегендер. Сооп үчүн келген жокмун бул жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Кыргыз тилде сүйлөйлү. Акыя, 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 кыя, кыя. Кыргыз тилин билбейсиң, орусчалап сүйлөйсүң. Кадырын билбей тилиңдин, зачем даже ну дейсиң. Акыя, акыя, мына ушундай окуя. Эне тилин сурабас тентектерди тыялы, урпактарга эртеңки уят болуп калбай. Акыя, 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 кыя, кыя. Анын дагы жөндүү кеп, мама дебей, апа деп, энелерден баштайлы, эне тилин сыйлайлы. Акыя, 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 кыя, кыя. Жаман досту Женя деп, Дося болду досумбек, бурмалап айткан сүйлөп, Жорана тил Жолдубек. Акыя, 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 кыя, кыя. Эне тилдин мыйзамы 30 жыл мурун чыккан. Ошол күндөн уланып тил майрамы аталды. Акыя, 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 кыя, кыя. Тийишпе мага, жөнү жок. Кыргыз тилин сүйүп ал. Өз тилиңди бапестеп, чын жүрөктөн күлүп ал. Акыя, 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 кыя, кыя. Сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат. Жакшы айтышса, тунук суудай, жаман айтса, ылай суудай. Эки жакшы таарынса, жамандашпайт, эки жаман таарынса, жамандашпайт, амандашпайт. Ак саманды жаман деп, көптү кайдан табасың? Аз дүйнөнү жаман деп, көптү кайдан табасың? Аргымакты жаман деп, бууданды кайдан табасың? Агайынды жаман деп, тууганды кайдан табасың? Жакшы азамат түрдөнүп, жалбырттаган жалындай. Өзүн өзү асырайт, уурулукка малынбай. Жакшы кыз нарын чачат, жаман кыз заарын чачат. Жакшы кыз байкап сүйлөйт, жаман кыз нары бери чайкап сүйлөйт. Көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Билбестерге жыйында бир сүйлөөгө кеп тийбейт. Бети калың кызарбайт, кызарбаган бузарбайт. Теректей бой бергенче, теменедей акыл берсин. Кылымдардан келген, кыйла жону жеңген кыргыз элдин урпактарыбыз. Азгырса да заман, алдаса да жаман, кастык кылба өз мекениңе.